Ular haybatli qollar. Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз, Ноокаттын центринде турабыз. Ноокаттын центринен бир жакшы өспүрүмдөр сатылат экен. Биринчи номердеги өспүрүмдү байкаңыздар. Ушул тору тай экен биринчи номерде. Тору кашканын эми маалыматына чогуу күбө болуп, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Эскерте кетсек, эки өспүрүм чыгат. Ушундай токтото береми буну, бир жакшылап мүчөлөрүн тартып, көрүүчүлөргө көрсөтүп алайлы. Ээси маалыматты берет. Ассалому алейкум. Келдик. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Рахмат, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Өспүрүмдөр сатууга коюлду. Ha, өспүрүмдөр сатабыз. Кичине акча зарыл болуп сатабыз эми. Акча зарыл, сатууга чыкты. Колго жоош экен жаныбар, а? Биринчиси ушул, экөө чыгат, а? Казыктары таза, туяктары. Таза, таза. Бишик эмелери жок. Буну эми жашынан баштайлычы өспүрүмдүн. Эми кийинки 1,5 жаш болот да, сатырыш болот. Качан? Кийинки айга. А, кийинки айгабы? Бул бала. Жашынан өтүп атыптыр да, мындайча айтканда, а? 1 жаштан эди кол бала. Кийинки айда 1,5, полторашка. Жазда кийинки жылы кунан чыкма. Полторашка экен да, мындайча айтканда, эми полторашка деп кое берели. Мына, алды аркасын көрүңүздөр. Бою канча чыгып калат эми, өлчөнгөнбү? Жок, боюн өлчөбөдүк. Примерно 1,55. 1,55тин тегереги. Может, өйдө. Жебичи бул эми азоо да, миниле элек, минилбесе керек. Жок, эми. Кайтарып, эми бияка күн болуп калат экен. Аркага кайтарып, мындай басыктарыны. Бул эми каяктан келген кол бала деп, местный элеби? Атасы Дончак. Атасы Дончак. Россия. Энеси Россия. Ошондой. Кайманат коюлдубу, коюлбадыбы? Кое элек. Кайманат коюлбады. Жок, алган адам Кудай буюрса коюп алат. А, коюп алат. Мынакей, эч айыбы жок, а? Жок, Эт Кудай. иштеп баягындай. Сатсын жайында. Жебичкени мына териде турат, тердей түштү го. Курукта турат окшойт, а? Ооба, курукта. Эми баасы канча мунун, биринчи номердеги тайдын? Эми тайга 170 кеми бар деп атабыз эми. Тайга карап туруп, базарга карап. Базарга карап. Мынакей, туугандар, кеми бар экен. Биринчи номердеги тайдын баасы айтылды. Биз менен бирге болуңуздар, бизден алыстабаңыздар. 170 000 сомго коюлду, туугандар. Мынакей, жакшы өспүрүм издегендер ээси менен байланыша бересиздер, туугандар. Алыстабаңыздар, экинчи номердеги мына өспүрүм да чыгып калды. Өспүрүмдү байкаңыздар. Кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келип жаккан болсо, байланыша бересиздер. Өзүңүздөр көрүп турган мына көкчө өтө курч күлүк нерсе экен. Мына чабандес сүзүрөп кетти, ушул бир болсо. Токтотуп калды. Чабандес дагы бош келбеди. Бул кырылдап өтө күчтүү нерсе экен, э? Тайсон кличка. Кличка Тайсонбу? Мына басыштары дагы башкача го жаныбардын. Мунун эми жашы кандай болду? Бул дагы полтора. Бул дагы полторашка. Көк кашка, үч туяк ак. Муну кыскараак кармаса болобу? Бул өрт экен, э? Бул породасы кандай болду эми мунун? Орловский. Рысакпы? Бул да азоо, э? Ооба. Мунун бою бийик дагы экен, э? Бийик. Алды аркасы бирдей эме экен. Кайманат Тайсон деп коюлган буга. Тайсон. Жебичкен эми териде турат. Жебичкенин жайында. Үстүгө мындай секен бастырчы эми алды аркасын, муну кичине бир аз узагыраактан тартат окшойбуз. Корсураак экен, э? Мунун бою канча чыгат эми? 1,58, 1,60 кадайт да. 1,55тен өйдө, 1,60, 1,55, 60тын аралыгында экен да ошондо, э? Ha, тартты кел 58 чыкты. 58 чыкканбы? Ооба. Кайтарып. Жебичкени териде турат. Полторашка. Ооба. Бул каяктан келди эми? Орловский, Россиядан келди. Россиядан келгенби? Тайсон деп кайманат коюлду. Бул үстүнө чыга элек, э? Миниле элек вообще. Жок, мында. Куйрукту тик көтөрүп жүрөт экен да жаныбар. Вагон. Двух вагон. Бияка кайтара берсең эми мындай казыктарын, туяктарын тартышка аракет кылайын. Мына кабактарын дагы көрүңүздөр. Жакса, мына ээсинин номерлерин калтырабыз. Кудай кааласа, жеп ичине жооп эми, мындай жакшы энчи болуп, куйрукту вообще түшүрбөйт экен да, тик кармап. Ошондой секен мына чаткаяктарында тарталычы, кайтарып эми. Бул чабандастар да биринчи жолу мындай чыгарып атат экен дагы, анча айтып туруш керек экен буларга каяка бияка бастырганын. Жаныбар бир жакшы ат болгудай. Эми бул Тайсондун баасы канча? Тайсондун баасын 3,5 деп атабыз, аке. Кеми бар. 3,5 миң доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса, экөөнү тең. Мына жууна алам дегендерге жакшы кеми болобу? Болот. Эми номерлер канча менен? Мына. Номер 58 менен. +996 558 менен. 91. 91. 91. 91. 93. 93 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. WhatsApp, Telegram бар ошол номерде? WhatsApp бар. WhatsApp бар. Ооба. Мынакей, туугандар, лайк басып бөлүшүңүздөр, туугандар, саламатта калыңыздар.